Баткен районуна караштуу Ак Сай айылында жайыт жер талашка айланды. Бул маселени өкмөт тез арада чечиши керек. Ак Сай айыл өкмөт башчысы соңку абал тууралуу буларды билдирди. Биздин чек арачыларды, милиция кызматкерлерин өткөрбөй, мына кадам койсоңор, атам деп атат. Азыр бир кичине айылдын так ортосунда, бир условный границага илешпеген жерде жумуш аткарган болсоң, сен ошону кылдың деп туруп, бияктан бир чоң стратегический объекттерди кура баштап атат тажиктер. Талашты жаратып жаткан жайыт жер болжолдуу 35 гектарды түзөт. Буга чейин жергиликтүү тургундар пайдаланып келген жайыт жерлер менен кошо Ак Сай айылындагы дагы эки турак үй да талашка түштү. Анткени аталган үйлөр жайыт жерге жакын жайгашкан. Менин үйүм кайтип тажик жака өтүп кеткенби, ону дагы эч ким билбейт. Ошо алы чечиле элек деген жерге булар техниканы алып келип иштетип атат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тажик тарап менен сүйлөшүүгө барган. Тургундарга биз койгон талаптарга баш ийбей, аскерлерин аймактан алып чыгып кеткен жок деп жооп беришти. Буга чейин бул талаш аймакты Кыргызстандын аскерлери кайтарып келген. Баткен районунун бийлиги талаш жерлер делимитация жана демаркация иштери бүткөндөн кийин такталат деп билдирди. Ошентип биз жанагы Таш Тумшук деген жерлерди алдырып койдук. Ошол эле Көк Таш деген айылдарда, берактарда бүт баардык жерлерди ошентип алдырып койдук. Себеби деген уже келип туруп, чек ара келип, уже коргонго такалганда, уже айласы жогунун сатып кетип атат.